Өлкөдө абал татаал бойдон калууда. Пандемия саламаттык сактоо тармагындагы тереңдеп кеткен көйгөйлөрдү ачыктады. Эч жер албай атат, бир да больница албай атат мени. Адистердин жетишсиздиги курч маселе болуп турат. Мына дагы бирөө кулады. Мына көрдүң, тияктан бирөө баса албай калды. Уже биякта искусственный дыхание кылып атат. Италиядагыдай болуп атат, невозможно. Мне нравится. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдосун. Из-за того, что 4 дня никак не могли попасть, мой брат родной умер. Бүгүнкү күнгө мына бүгүн төрт адам каза болуп атат. Кечээ күнү беш адам каза болду да. Могу акыркы 3-4 күндө каза болгон адамдар көбөйүп кетти да. Медики сегодня работают в авральном режиме, днем и ночью. Такие ситуации случаются. Техника – это техника, она может на пути к пациенту остановиться, поломаться. И врачи прикладывают все свои усилия для того, чтобы поехать на спасение пациента. Я прошу прощения. Жигиттер, ассаламу алейкум. Это страшно, страшная болезнь, оказывается. Так что абайлагыла, маска кийгиле. Биякта национальный госпитальде жөн эле толуп кетиптир, адам албай атышат еще. Мен билем байларды. Миллион сом эмес, Кыргызстанда миллион доллар берип кое турган байлар бар. Беречекти ойлоп байлар. Суранамын, кечир мени. Мондай кырдаал, оор абалда ушул жардамыңыздарды берип коюңуздар. Мен дагы өзүмдүн атыман эки кислороддук аппаратка акча которуптум. Мы хотим в Бишкеке организовать несколько клиник, примерно на 50 палат, может быть, это будет от 70 до 100 человек, койко-мест. Скорая помощь медработник келгенде жайгаштырып номерлерди, анан андан аркы организационный моменттерин караштырабыз. Туугандар, азыркы учурда водительдерди чогултуп атабыз, скорый помощь кылып. Минздравдын астында ким өзүнүн машинеси менен болсо, бир врач, бир лаборантты салып берип атышат. Но нам все равно не хватает медсестер, нам не хватает врачей, нам не хватает даже эпидемиологов. Все, кто может, пожалуйста, помогите.